Төртүнчү микрофон, процедурный. Рахмат. Мен что-то эмете албай атат да. Бир маселени протокольный поручение катары көтөрүп коеюн деп чечтим, жете албай калдым. 2015, 2017-жылдардагы, 18-жылдардагы программа приватизацияны Жогорку Кеңеш бекитип берген. Акыркысы 2020-жылы 25-июнда ушул жерден 20-23кө чейин деп бекитип бергенбиз. Ушул жерде маселелер бар экен, тийиштүү комитетке протокольный поручение берип, ушул маселени карап чыксак. Себеби бул жерде карай турган маселелер бар экен, көп экен. Программада берилген 38 объекттин тогузу гана приватизация болуптур, калганы баягы передача болгон, башка болгон, башка болгон дегендей да. Ушул жерде бир аныктыкты киргизип алсак, себеби бул бюджет менен связанный болуш керек, байланышкан нерсе да, туурабы? Ошон үчүн бул жерде вопрос бар экен, ушул протокольный поручение берип койсоңуз, урматтуу төрага.